Стрим, туугандар, доллар бул жерде 87 сом 40 тыйын. Доллар өсүп калыптыр. Евро 100.7, рубль 1.087, тенге 0.161, лира 1.90, фунт 114 сом, юань 11 сом 70 тыйын. Достор, кечки курстар. Бул обменкада доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.6, рубль 1.08 бул жагында. Бул жагында төмөн, бул жерде өйдө, достор. Кутмандуу кечиңиздер менен, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн 6 август 2025 жыл. Кечки курстарды көрүп алыңыздар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бул жерде Байтушун банк: доллар 87 сом 10 тыйын, евро 100.2, рубль 1.08 жарым тыйын, казак теңгеси 0.14 тыйын. Кечки саат 20:00га карата көрүп жатасыздар. Доллар 87 сом 40 тыйын Сайз ЛТД, евро 100.2, рубль 1.086, тенге 0.16 тыйын, лира 2 сом, бул жерде сум 0.006. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, доллар түштөн кийин өсүптүр. Евро 100.7, рубль 1.086, юань 11 сом 70 тыйын, дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 1.90. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык. Жазыңыздар. Мына ушул МИК KGде жогору болуп турат, рубль боюнча эң жогору 1.087, достор. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.7, юань 11 сом, фунт 100 сом.